Менин атым Айым. Ош областы, Ноокат району, Исанов айыл өкмөтү. Мен эми башынан баштап эле айтып кетсем, өзү багбанчымын. Быйылкы жылы жаңы көчөттөрдү эккенбиз. Мына менин артымда турат ушу көчөттөр баардыгы. Груша, ошондой эле шабдалы, анан дагы бий алма бар. Анан ушул груша, ушул бакты эгип, анан ушул үстүндө иштеп отуруп, мен өзү Фейсбуктан «Агро Айым, агро жаштар» деген коом фондуга катышып, алардын анкетасын толтуруп, андан кийин «Агро Айым, агро жаштар» деген тренингке катыштым. Эми ошол жерде мен дагы оюма ушунча мөмө сатабыз, ушул мөмөнү сатканда кээде сата аласың, кээде сата албай каласың да. Ошол үчүн өзүңдүн сырьёң даяр конфитюр деген продукцияны чыгарууну чечтим да. Себеби конфитюр бул азыр адамзатка аябай керек экен. Себеби коомубузда оорулар болуп атат, адамдар витаминге бай тамактаныш керек. Биринчи орунда ден соолук болгондуктан, тамак ашыбыз таза, мындай органикалык жер семирткичтер менен гана азыктанган тамак аштарды жешибиз керек да эми.